söz bayanlamacı toplumuşlar medyasının aparat yetekçisi Canıbek İzragir'de. Саламатсыздар, урматтуу президиум, урматтуу депутаттар. Өзүңөргө белгилүү болгондой, буга чейинки сессияда аталган суроо каралган. Ошол сессиядан кийинки сессияга жылдыруу боюнча чечим кабылданып, силерге да кайра келип атат бул вопрос. Кыскача айтып кетсем, өзүңөргө белгилүү болгондой, 22 жылдын 5 апрелинде Сокмок шаардык кеңешинин чечими менен Шамшы көчөсү Ибрагимов атындагы көчө кылып кайра атоо жөнүндө Сокмок шаардык кеңеши токтом чыккан. Андан кийин ушул көчөнү кайра атоо боюнча соц тармактарда кызыл талкуу жаралган. Көчөнү кайра атоо боюнча каршы чыккандар деле көп болгон. Ошондой эле Токмок шаардык мэриясына жарандардан кайроо келип түшкөн, ошол кайроолорду кеңештин кароосуна киргизгенбиз. Анан мындан да сырткары аталган ошол 5 апрелдеги Токмок шаардык кеңешинин чечими Токмок шаардык Шамшинская көчөсүн атын өзгөртүү жөнүндө чыгып атат да. Бирок ошол эле токтом менен атын өзгөртүү болуп, мурун кабылданган Шамшинская көчөсү жокко чыгаруу пункту жок болот. Значит, бул вопрос атын өзгөртүү эмес, а переименование эмес, а наименование деп чыгыш керек болчу да. Ушуну целях приведения соответствия нормативному правовому актам карап берүүбүздөн өтүнөбүз. Менде кыскача ушундай суроолор болсо жолдорун айтайын. Урматтуу депутаттар, сурооңуздар болсо бериңиздер, биринчи маселе боюнча. Азыркы учурда биз ошол апрелде кабылданган топтомду жокко чыгарып атабыз. Эмне себептен деп атам да? Элдин кайрылуусу мененби же мыйзамга дал келбей атабы? Элдин кайрылуусу менен дагы топтом мыйзамга дал келбей калып атат да. Согласно нормативно правовых актов, если вопрос идет о переименовании, надо было признать утратившую силу ранее изданное постановление горисполкома, наверное, на тот момент, да, существующее. Поскольку его нету, постановление должно было быть о наименовании. Урматтуу депутаттар, добуш берип коюңуздар, биринчи маселе боюнча ким макул? Каршы